Мо, электронный сигареты запрет кылабычы. Запрет кылабычы, бир нерсесин табалчусун дейм, айланайын дейм, таптакыр эми. Эчтекеден алыбыз келбей калсам да, бияктан отурбай эле болобу, чогулбай эле болобу. Депутат Эрулан Кокулов өлкөгө электрондук тамеки ташып келүүгө жана аны сатууга тыюу салууга чакырды. Бул тууралуу эл өкүлү кечээ Жогорку Кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин жыйынында айтты. Бул деген бул улуттун ден соолугун өлтүрүп аткан нерсе. Улуттун, кыргыз улутунун ден соолугун өлтүрүп аткан нерсе. Эртеңки күндөгү балдардын ден соолугун ойлолчу деп турат. Бир какой-то электронный тамеки ушунча адам чогулуп бөгөт кое албайт алыз Кыргызстандачы. Конкретно мындай кылып туруп, бөгөт коебуз деп туруп, алып келип кабинетке бергиле, мен колдоп берем ошону, аягына чейин чыгып берем. Өзүңүз билесиз, таможенный союз небесинде биздин границалар ачык. Если Казахстанда, Россияда болсо, бөгөт коюш только эменин өлкөнүн ичинде гана болуп калат да. Жок, биз таможенный союздабыз да. Если Россияда тиякта биякта завоз болуп калса, бизге дагы границадан кирип кетиши мүмкүн. Границада бизде только пограничный контроль да бүгүн Казахстан менен биздин ортобузда. Жаштар арасында электрондук тамеки кадимки чылымдан айырмаланып, зыянсыз деген түшүнүк калыптанууда. Бирок дарыгерлер электрондук чылымдын зыяны кадимки тамекиден айырмаланбай, ден соолукка кооптуу экенин айтып баса белгилешет. Мындан улам өпкө ооруларына алып келет. Электрондук чылымдын Беркинде чылымдан зыяндуулук айырмасы жок. Бул эле ошо берки чылымдар кандай зыян келтирсе, электрондук чылымдар деле ошондой зыян келтирет. Ал деле рак оорусуна, өпкө ооруна, рак оорусуна чалдыктырат. Жүрөк оору, давление, инфаркт, ар кандай ошондой жүрөк ооруларга алып келет. Себеби бул никотин бул кан тамырларды жабыркайт. Жабыркатат, кан тамыр жабыркаткандан кийин башка органдарда жабыркайт да. Бир эле өпкө эмес, организм толук бул никотин менен жабыркаланат да. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмудагы чылымдын бул жаңы заманбап түрүн тамеки менен күрөшүү боюнча конвенцияга киргизип, аны чылымдай эле расмий жайларда колдонууга, жарыялоого жана жайылтууга тыюу салган. Бул электрондук чылым Бул берки чылымга караганда берки чылымдар одноразовый да. А бул электронный чылым бул бир чылымды бир канча адам колдонот да. Ошо колдонгондо баягы башка жугуш доорулары менен жугат да. Мисалы вирустун гепатит жугушу мүмкүн. Жанагындай ар кандай баягы кожный оорулар, сифилис. Кыргызстанда өпкөнүн, ооз көңдөйүнүн, кызыл өңгөчтүн залалдуу шишиги менен ооругандар жылдан жылга арбып баратат. Тамекинин бардык түрүн чеккен адамда жүрөк талмасы, дем алуу органдарынын өсмөсү, ашказан өсмөсү сыяктуу жугуштуу эмес оорулар козголот. Нуриза Хамракулова, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.